Сүйүп баралык, бийлеп, ырдап көңүлдүү. Бизден сонун балалык, бизден сонун балалык. Кыялга батабыз, кызык сыр ачабыз. Бат эле өссөк деп, бүт баарыбыз шашабыз, биз баарыбыз шашабыз. Мекен ата энебиз айга, күнгө теңибиз. Жарасак деп намыска, жакшы окуп келебиз, жакшы окуп келебиз. Кыялга батабыз, кызык сыр ачабыз. Бат эле өссөк деп, бүт баарыбыз шашабыз, биз баарыбыз шашабыз. Интернеттен топтолуп, илим билим коштолуп, бүт дүйнөгө чыгабыз. Балдар менен дос болуп, балдар менен дос болуп. Кыялга батабыз, кызык сыр ачабыз. Бат эле өссөк деп, бүт баарыбыз шашабыз. Кыялга батабыз, кызык сыр ачабыз. Бат эле өссөк деп, бүт баарыбыз шашабыз, биз баарыбыз шашабыз. Саламатсыздарбы, бүгүнкү майрамдык кеченин коноктору, урматтуу ата энелер, кымбаттуу эжекелер! Сиздерди май айындагы майрамдар менен, ошондой эле келе жаткан акыркы коңгуроо майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Бүгүн бизде чоң майрам. 4 жыл мурда ата энесинин колунан бекем кармап, коркок коёндой колдоруна гүл көтөрүп, мектеп босогосун жаңыдан аттаган мотурайган бөбөктөр мына минтип бойго жетишип, окуу илимден кабардар болушуп, китеп сырын үйрөнүп, жаратылыштын сырлары менен таанышып, таалим тарбия алышкан улан кыздарга, зыңкыйган окуучуларга айланышып, ал гана эмес, мына минтип башталгыч классты бүтүрүшүп, аны менен коштошуп отурушат. Балдарым, бакыт гүлдөрүм, баарыңар жүрөк сүйгөнүм, бириңди бириң урматтап, бактылуу ойноп күлгөнүң, бала чактан умтулуп, билим болсун сүйгөнүң, бириңди бириң урматтап, бактылуу ойноп күлгөнүң. Эринчээк, жалкоо дедирбей, эмгектен такыр качпагын, эстүү болуп көп окуп, эне атаңдын ишеничин актагын. Анда эмесе 4-Б классынын окуучулары менен тааныштыра кетейин. Жунусов Ислам. Тартиптүү уулум Исламым, таалайлуу болгун садага, айтканды эки кылбаган элпектигиң бар сенин. Байышбекова Айтунук. Сымбаттуу кызым Айтунук, сүйкүмү жанган жакшынам, өз оюн таамай жеткирген, мүнөзү ачык садага. Курманов Али. Али балам адептүү, адилдиктен тайбаган, атактуу инсан болгой, элиңе кызмат арнаган. Дүйшөнбекова Алия. Алияхан жан кызым, ар бир ишке так кызым, сабактарын мыкты окуп, жүргөн жери шат кызым. Кокулова Айжамал. Мүнөзү жумшак Айжамал, дайыма жарык кабагы, жүзүнөн нуру төгүлүп, сүйкүмдөнсүн жамалы. Сыдыкбекова Бегимжан. Эрке мүнөз Бегимжан, эне атасын сүйүнткөн, билим алып көп окуп, эстүү болуп жүрө гой. Маратова Айлин. Зээндүү кызым Айлиним, бирдей дайым баарына, бүркөбөй дайым кабагын, умтулат алга дайыма. Рысбекова Алтынай. Алтынай кыз билим жака умтулган, келечекке чоң үмүттү жандырган, үй бүлөнүн кенжеси, эркелебей тың чыккан. Самансурова Раяна. Жүзүнөн нуру төгүлгөн, жамалы сүйкүм көрүнгөн, жакшы окуучу болсо экен, жароокер кыз Раяна. Арпачиева Амина. Ачык жолдуу Амина, дайым айтам белгилеп, күтүп турат өзүңдү жаркыраган келечек. Турдубекова Амина. Сымбаттуу кыз Амина, сүйкүмү жарык жакшына, атына заты жарашкан, көздөрү сулуу татына. Таштанбекова Адинай. Окудуң, алтын айым, жалаң бешке, калтырбай ата энеңди жаман кепке. 4 жылдык алган билим текке кетпей, азамат кыздардан бол келечекте. Касымов Салават, өжөр мүнөз Салават, жүрөгү таза, жайдарым, куп жарашкан өзүңө, кылыгыңдан айландым. Жакыева Фатима, акылы бийик баарынан, ажарлуу кызым Фатима, алдыда болуп ар дайым ата энесин кубантсын. Алмамбетов Мирсаид, токтоо мүнөз Мирсаид, дайыма жарык кабагы, кадырлуу инсан болгонуң, калкыңа тийип жардамың. Сабирова Акмарал, сулуу кызым Акмарал, үлгүсүң сен баарына, так аткарып бересиң тапшырманы дайыма. Алиакбаров Алинур, Алинурум, ардагым, ашып турат акылың, айтканды так аткарып, адептүү болсо дагы. Жылдызбекова Фатима, эстүү кызым Фатима, токтоо мүнөз, салмактуу, жагат мага өзүңдүн бүткүл турган турушуң. Рысбекова Курманжан, акылдуу кыз Курманжан, мүнөзү сылык татына, улуу инсан боло гой, элиңе тийген кереги. Жумакадыров Алишер, токтоо мүнөз Алишерим, ачык болсун ак жолуң, акылдуу сендей баланы жараткан өзү колдосун. Макешова Розалина, бийлесе чимирилип куп жарашкан, билими бийинен да ашып ташкан, көптөгөн сынактардан байге алган Розалина кызым менен сыймыктанам. Дүйшөналиев Калысбек, ачык мүнөз, ак көңүл, өткүр балам Калысбек, элдин уулу болуп өс, жараткан өзү колдосун. Матаева Альбина, Альбина менин аппагым, дили таза ак таңым, келечегиң кең болуп, ачык болсун асманың. Жумабеков Байэл, мүнөзү жумшак Байэлим, дайыма жарык кабагы, кадырлуу инсан боло көр, калкыңа тийип жардамы. Билим алуу милдет сага жашыңдан, китеп окуу эшик ачат акылдан, келечекке чоң максатка умтулуп, кут кетпесин, бак кетпесин башыңдан. Мына ушундай ыр саптар менен бүгүнкү слайдыбызды жыйынтыктап, кийин кечебиздин кийинки бөлүмүнө өтөлү.